Тиги эки уруунун балдары, Белектин балдары менен чабышасыңар. Белектин балдары эки уруу да, Белек менен Арыктын балдары чабышасыңар деп болбогон, чабышпагыла деп. Анан Боронбайдын мыктылыгы ошол Арык менен чаппай, чабышпай калат да. Анан бирок кийин Боронбай кайтыш болуп атканда, Боронбай ата кайтыш болгондо, ошо эме, по-моему, Кыдыр аке Токсабанын небереси да, ошо 16 жашта, 17 жашта экен ошондо. Бирок Боронбайдын эмесин, жанагы акыркы өлүк зыйнатын тейлейт да, барып конокторду алып, башка кылып. Бирок ооматы буга болот. Анан жанагы эме туура эле, бирөөгө кол көтөрсөң, ошого ооматың да кетип калат экен. Анан жакшы чыксаң, күнүңө чыдап, баарын эметсең, кайта ооматың кайтат. А бирок ошо эменин ошентип, анан Кыдыр акеге оомат болот да. Кыдыр аке кийин 18 жыл сыяктуу бийлейт да Арык тукумун, ошо көлдүн эме Аркы. чыгыш жагын. Ошондой да. Анан көп адам оомат күтө албай эле, дөөлөт көтөрө албай эле унутула берет да. Жыргасам болду делечи. Сен жыргайсыңбы, жыргатасыңбы бирөөнү же сорлотосуңбу? Жалпынын пайдасына бир маселе чече алсаң, бий болсоң болот. Анан жалпы элди жыргата албасаң, жалаң керт башыңды жыргатсаң, кара санатай болсоң, кишиге жакшылык тилебеген адам болсоң, а бий болуп эмне бар? Анын азабы да, ошол жоопкерчилиги бар.